Өрлөсүн, макем, өрлөсүн. Жаңы эле чап чап деп аткан аттарды бул чоң Мамбет мине көрбөсүн. Анда эле бели сынаткон, азыр таң кылсак төлгөсүн. Ой, калкым, атымдын бели сынса даң, ушул ашуудан достор бөлбөсүн. Карагер бели сынса да, калдайган калкым барында мен кайрадан минем, өңгөсүн. Ого куй булат берсек деле мине албайт, алдына койбой дөңгөчүн. Тулпар минем десең, сен тыйышың керек өңгөчүң. Ой, менин атыма булар асылбай, калкым, айтыштарын жөндөсүн. Ой, бул анан да жатканда кетет жайылып, тим эле жалгыз ээлеп бөлмөсүн. Оонап койсо ташытат булор тотокой көлмөсүн. Ой, кибирейген бул экөө киндиктен келген суума калкым кирип кетип өлбөсүн, эй. Калкым, экиң арык, бири семиз, экөөбүз 11, бул 8. Менин объемум 5-7, бул экөөнүкү 1-8. Томпойгон 5-7ни тоо ташка жакшы минсеңиз. Талканы чыгат экөөнүн, калкым, таштак жолго кирсеңиз. Ооба, 5-7нин ат күчү 500 атанан бир чебич. Бул экөө бүжүрөп калат баса албай артына, бир чебичте элең илсеңиз. Экономдуубуз экөөбүз, ал эки эсе мунун пул жегич. Экөөсү жылжып аккан булактай, а мен болсо бир деңиз. Жобурай бербе, Мамбетим, биздин жолубуз чогуу биргебиз, эй. Маке, килейгениңе мактанбаңың, азыр кризис болуп жатканда. Ой, бакыра бербең, Арыкмамбет. Балпайтып мени карачы, калкым, батасы менен бакканда. Э, макең, эмне жеп мынча семирдиң эл кыйналып атканда? Ой, толосуң армак окшоп, ушинтип тобо деп турсаң тапканга. Бул жубайы менен жатканда жуурканда жетпейт чапканга. Эйде. Ой, төшөгүмдү мындай кой. Мен түн уйкуга батканда түркүктүрейм капталга. Ооба, мен шектенбейм, тартсаң коңурук, сенин шейшебиң учар асманга. Ой, Саке, сен үлбүрөгөн немесиң? Үфтеп койсом учпагын тигиң Үрүмчү менен Какшаалга. Айда. Сел жүрүп кетет окшойт го сенин шилекейиң акканда. Мен чүчкүргөн атам экөөңөр даярдангыла качканга. Ой, эмне дейт, торнадо жүрүп кетпесин, тынч тургун, маке, сахнаңда. Чүт-чүт эле калды энем жана чүчкүрүгүм чачканга. Алты токоч берип атат була деп оозун ачканда. Ой, экөөң өргөң аз калдың ал тургай өзөгүмө батканга. Сендей төкмө доско кеп эмес, төө союп тасмал жазсаң да. Бул көкүтүп койсо бул экөө тим эле көрүмдү даяр касканга. Семиз аюу негизи сейрек түшөт капканга. Аябай кызык турбайбы, калкым, аюу деп айткан арстанга. О, калкым, 10 мүнөт аздык кылчудай мунун оозун бүгүн жапкан. Эй. О, калкым, бул экөөсү тең илмийген. Менин бир жакпак элегимди бул биригип экөө бир кийген. Эй, макең, экөөбүз эле дейсиңби, чапанын ушулай Мамбеттин чак келип жалгыз пил кийген. Батпай дамбал далайшым бул бак элегин тилдирген. Менин Булгарыдан өтүгүм бука менен пил кийген. Бул кумурска бел куурайсаң кургурлардыкын ким кийген? Ооба, бука мойдой боюн желкеси. Бул букадан бетер күржүйгөн. Ой, экөөсү тең арык немеле, 2 метрден оп тартсам, тим элең эрип кетчү бүлдүргөн. Жылжыйтып көзүм бир кезде, бул Джеки Чан менен бир жүргөн. Бүлдүргөн деп эркекти бул Макең болду күлдүргөн. Кантсе да мына карачы, калдайган элди жыйнаган бул Макең эр болду сүйдүргөн. Мунун аппетитиң ачылып, апетип коет окшойбу. Макебай, айтышпасак бири биринен. Обончуң ырчы комузчуңа, мунун оозунан ырлар төгүлөт. Төрт аягы төп жорго, тим эле теминдирбейт таң элирет. Какшаал дайра сыяктуу, тим эле көлкүлдөп ташып көбүрөт. Кызыл суудан тең келип, Маке катарлаш жүрдүк көп ирет. Сен дагы Мамбет токтосуң, а мен дагы Мамбет токтомун, бирок экөөбүздүн эл чаташтырат той көбүрөөк. Бул менден 4-5 жашоо кичүү болсо да, бирок бул менден да улуу көрүнөт, эй. О, калкым, каргадан өзүң кушмун дейт, калемпир өзүн тусмун дейт. Шыйрагына карабай бул шылаң ким өзүн устун дейт. Жаш көрүнүү жагынан жакшы эле сенин уттум дейт. Кери кеткен заман ушундай, кебетесин жасатып, азыр кемпири даң өзүн кысмын дейт. Кебетесин өзгөртсөң, о, кемпирлер кыздай болот деп, сен кери какшык айттың, аргаң жок. Ал жөнүндө кеп айтсак, Макең, азыр коомубуздан арман көп. Жасалмаланып кубулган, азыр чыныгы жүздөн жалган көп. Жасалмаң интеллект менен азыр жаңырып жаткан андан көп. Бирок өнүгүп өсүү жолунда азыр өзөгүбүздө дарман жок. Эй, Айтулуу Мамбет кененим, океандай тереңим, менден улуу көрүнөт дегендой себебим, сен өнөрүң менен улуусуң, ошого менден улуу турат той дегеним. Сен аны тетир түшүнүп, мени картайтып салды дебегин. Сен өнөрүң менен улуусуң, өрөөнүбүздүн багысың, өлкөбүздүн шамысың. Тайгак жолдон тайгылбас тай бурулдай арышың. Казак кыргыз айтышта колдо бурдап келесиң калкыбыздын той намысын. Таймаштардан жарыштан бул тийгизбеген далысын. Азыр 30 жашта болсо да, анан көсөмдүгүң бир укмуш, Маке, көптү көргөн карысың, эй. Каралашайын арык Мамбетке, мен карап турбай бир четте. Макетай ашкана деле калган жок сен барбаган Бишкекте. Салымды коштуң аябай салатты жеп бюджетке. Македей семиз болом деп, мен дагы ойлоно бердим күн кечке. Бирок Гиннеске кирсең болот экен сен гамбургер жеп Гиннеске. Бирок такыр сага түшүнбөйм, жумасына бир жолу кайра каттайсың залга, фитнеске. Анан мен ойлонуп кетем сени көргөндө, деңиздей толкуп эткенде дене боюң бүлк этсе. Мамбетим дивандан куладыбы деп ойлойм, ушул кара жер бети дүңк этсең. Саке, сен чала бербе кур тесмең, ой, чычалай бербе бир четте. Сенин оозуңа тыгылат го жүрөгүң, Мамбеттин оң бөйрөгү бүлк этсе. Жалооруп карайм сенби деп, досум жалбырак жерде шырп этсе, куурайдай арык немелең ушул кулап түштүбү деп ойлойм. Ошо кулакка бир үн тырс этсең эй. Макебай, өзгөчөсүсүң төкмөнүн, өзгөчө сонун кептериң. Ченебей берген кудайым, чектебей мунун эч жерин. Жанагың айтып өткөндөй, канча аракет кылсам да, мунун караанына жетпедим. Сен делең ачсаң боло мамбетим. Элдер семинар ачып жатпайбың, ошол семирүүнүн мектебин. Сенден алат окшойм жакында толуштун ошол рецебин. Макебай, сенден арманың бар бир жактоо, бесиңдин элең айынан такыр велосипед теппедиң. Ошол ходовкасын сындырып, машина кылып мапмайып, ошо стодон такыр кетпедиң эй. Бул толук деп жатат, мен эми ага да жооп берели. Сен дагы эмне, Сакебай, мага окшош семиргиң эле келеби? Ырас, семинарлар көбөйдүң азыр, ачсак телефон, соцсеть желени. Мен миллионермин деп кыйкырган бир көрдүм эле жеңени. Сен дагы менин семинарыма келген соң, мен семизмин деп алдымда кыйкырып ырдап беремин. Макегең акчы сенин дайыныңа, ал болот менин кайыным. Ашык болуп да кызынан 6 жыл бастым айылын, ашкамын далай адырын. Бирок бул жездем болот экен деп, бул аяган жок кайыным. Антсе даң өкөөлөп атып, бул жерден ашыралы кадырын. Бул базардан таап сүйүүсүн, бул жактан алдың үлүшүн. Эмиң аткарып келе жатпайбы бул 300 000 кыргыз үмүтүн. Ошол туулган жер калдың алыстан, күлүктү чапкан кыргалар күн өткөн сайын нурданар. Сыргактын калды күмбөзү, чечилбес тарых сыргалар. Алмамбеттин да куржун таш айтылбаган ыргалар. 40 чоро сайган 40 терек кылымдар боюң ырдалар. Алыста калдың уулум деп апаңдан көз жаш ыйгалар. Сен көчүп келдиң, жайгаштың. Бирок сен менен бирге келген жок атаң мал багып өскөн жылгалар. Кантсе да концертин берип той жатат деп, калкыңа кабар жеткирсин ай, асманда кайкып учкан туруналар эй. Келбедиң атаң эне деп, сен мамбет тартпа кейиште. Эртеден бери мамбетим эрип айтты кептерди. Эл ичинде негизге эки акын чыгып жанында, ээрчип мында төгүштө. Ата энең алыс жерде эмес, амындагылар келиште. Мынакей залды карасак, атабыз дагы жанашат, апабыз дагы жанашат. Ата менен энени өзгөчө сыйлап бааласак, анткени баланын жакшы болушун бар ата эне каалашат. Мына Мамбеттин тапкан атасы, Мамбеттин баккан апасы, апасың эмей ким экен, залда отурат акасы. Экөө бирдей келишип, сары майдай эришип, сандыргалуу Мамбеттин саптарын бүгүн көрүшүп, кубанып турган кездери, көкүрөктөрү көктүрүп, уланып турган кездери, балбылдап турат мээримге ата эненин көздөрү. Азыр да чыгып сөз сүйлөп, айтылат арбын сөздөрү. Аманбет болсо биякта айтып өттү карачы, алтындай болуп кептери. Силерге таазым, ата эне, кыргызга берген мындай төкмөнүң. Эми Мамбетим аргымак минсең, элиртип, арыктатпай семиртип, ала тоң элге кызмат кыл, атанын уулу дедиртип. Жоргону минсең элиртип, жоорутуп ийбей семиртип, журтубузга кызмат кыл, жакшынын уулу дедиртип. Өзүңдүгү мына карасам, тоодон булак шараккан туйгунсуң, досум Канатчан. Сапарлуу бол, байсалдуу болсун сапарың, бийикте учуп бараткан жолуңду дайым шыр кылсын жогоруда жараткан. Атаң менен энеңе канаты болуп жүрө бер, атпай кыргыз журтунун санаты болуп жүрө бер, эл ичинде эркелеп баласы болуп жүрө бер. Төкмөлөр ой болсо кыргызга, ошолордун ичинде Макебай Манасы болуп жүрө бер. Эми ырдап ырдап олтурсаң, акында мындай ой учсун: күүсү келип жатканда күчөнөт акын комузчуң. Ырдап ырдап олтурса, ырлар көркү конуштун. Ата эне деп ырдадык, ата энелер мында экен, анда балдардан алар ой уксун. Ата энеси Мамбеттин алдында кыргыз элинин андан ордунан туруп коюшсун. Мынакей, баласын көрүп ата эне бүгүн балкып жаткан кезеги, канаттуу куштай асманга кайкып жаткан кезеги, Мамбет дагы Ысык Көл сымал чалкып жаткан кезеги. Ата эне бала бар болуп, ар дайым түгөл болсун кыргыздын ушундай түзүк бир сонун мекени.